Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз. Биздин байланыш телефондорубуз 0312 68 0606, ошондой эле WhatsApp номерубуз 0552 68 0606. Алгач угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кулак сизде. Мындай суроодо тиги закетти намаз окуган, бирок ороза кармап өзү мусулман сөзкөн кишиге берсек болобу? Ооба, закет мусулманга берилет. Ушу намаз окуса деле ушу мусулманга көтөрөт. Мусулман эми ошого закет берип аткан намаздын фазилетин айтыңыз. Окубаганы билсеңиз унчупай кетип калсаңыз кыяматта жооп бересиз. Экинчи суроом, жайытта жүргөн малдын закети кандай берилет? Эгерде 6 айдан ашык 6 үйүм жүрөт, дайыма жайытта жүрөт, жайытка төлөйм. Жайган кишиге төлөйм да, жайып жүргөн кишиге төлөйм да. Ошону кандай берем? 6 уйга закет берилбейт. Уй 30'dan ашканда закет берилет. Уй торпок чогулуп 30'dan ашканда, уй торпок, топоз, буйвол ушулар чогулуп 30'dan ашканда, мына ошондо закет берилет. Ага чейин закет берилбейт. 6 уйга бербейм биз закет. Бербейсиз, жыргап жүрө бересиз, бербей эле. Алла разы болсун. Ошондой. Алла разы болсун баарыбыздан. Дагы бир угарман, кулак сизде. Угарман, салам алейкум. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah barakat. Hoş geldiniz. Çok ağabey, sizden iki sorum var ala. Ey. Birincisi, anayiniz tapşırış için tamırdan kan aldıysa oğuz açılmayı mı? Degen sorum. İkincisi, bizim oğuz sünnet bolup tarafından. Şol, bir maldırdan sorasam sünnet boyunca kalış gerekti. İkinci maldırdan sorasam örümüne kesip kan çıkarıp görüşünler gerektirir. Ha oşu sünnet bolganda mında kadimki oturguzulganda olgan mı? Çalarak bolup kalganda mı? Yok, kadimki sünnet oturguzulganda mı? Anda hiç kanda oturguzun gereği yoksa geliştiği olu. Aha. Ha, birincisi analizge kan alganda orozo buzulvaydı. Orozo girgen nerseden buzula, çıkan nerseden buzulvaydı. Oşu girgende dağı tertibi menen giriş gerek, gire turgan cerden. Göngdöyden giriş gerek, anan can başka kol sayılığında başkadan orozo buzulmaydı. Ugarman kulak sizde. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aniki balалуу болгондо эки койдун ордуна бир уй сойсо болобу? Жок. Бир уй бир эле койго эсеп болуп калат. Анда эки кой жакшыраак, э? Ооба, эки кой ошондой болуш керек. Эгерде экөөнү бир күндө сой албасаңыз, бирөөнү кийинчерээк сойсоңуз эле жарай берет. Аллах разы болсун жана. Рахмат, бактылуу болуңуз. Баракаллаху фил маухуб лакум. Бул акыйка жентек маселеси. Эгерде мусулман адам эгерде эркек балалуу болсо, эки кой союп берет. Эгерде кыз балалуу болсо, бир кой союп берет. Бул 7-чи күнү союлат, 7-чи күнү чачын алдырылып, чачы таразага тартылып, ошонун салмагынча күмүш же ошонун баасы садака берилет. Андан кийин ошол кыз бала болсо, бир кой, эркек бала болсо, эки кой союп, курсагын тойгузуп, той кылып, жентек той кылышат. Эгерде 14-тү күн болбосо, 14-чү күн болбосо, 21-чү күнү болбосо, таптакыр күнү же каалаган күнү кыла берет. 30'a çıkıp koldoyup, şunun koltoygan jigit bolup kalsanız da anda özünüz gözünüz akika kalsanız jarayı veret. Bırak bu ömürde bir yolu olup, anan jılga tulgan gülgende denir aj denir akika deyip şılta olu algan bul bol ver. Yani hoşta gebirleri biletelim, hoşta moldakiler bu degen akika da bu denir aj denir jılga ulaşın akika ötkörgündörü var. Altı var emez şerit katı var gelip durmadı bir tuğanım. Anan ökönü daro soy şart demez, eğer de mümkünçülük bol olsa, bir ön oruz ette, bir ön kurban ette soysanız dele, jarayı veret, niyetiniz akika bar bolgon bolsa. Kuday taalam bergen, Kudayın bergen özünün bir perzentlerinizge berekesi bergen bolsun. Ugarman, kulak sizde. Alo. Kulak sizde. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah barakatuh. Men sizge bere turgan suroom, men turmuş kurganıma 20 yıllay bolup kaldı joldoşum menen. Birok men 3-cü ayal bolup turmuşka çıkkanım, büyümü. Üçüncü ayal bolup, özüm 17 yaşında çıkkam, kız bolup. Anan... 20 yıl murda o? Ola. O şun değil, şun da var iken bile. Ayta veriniz. Anan... Ola, 20 yıl bolup kaldı. Бирок анын эки аялы бар, анын балдары бар. Анан менен билбей эле чыккан, бирок жакшы, азыр турмушум жакшы. 4 балабыз бар. Бирок ошол жылдан бери эле түшүмө жаш бала кире берет. Алле түш көрө берем, төрөп же болбосом көтөрүп, ошондо түш көрөм да кыжалат болом. Ар кимден аркылуу сөз чыгат экен. Анан
şu sizge baylanış albay attım ile birok sizden tuğru job alalım dep işenem men. Balanı şükürsöңüz bul жакшы да. Бала деген бакыт, адамдар баланы багышат, баланы баккан сүннөт болот, бала келгенде сүйүнүчүлөп, акыйкат көрүшөт. Демек түшүндө бала көрсө бул жакшы деген сөз болот бир тууганым. Ага кыжырат болуштун кереги жок. Бирок мен бул турмушка чыкканымда, кызым 7 айлык көрүп учуп кеткенде ошолбу деп ойлоп калырмын. Мүмкүн, ал бейиштен тосуп алат сизди, жаннаттан тосуп алат. Рахмат, Алла разы болсун. Бактылуу болуңуз, бактылуу болуңуз. Бейиштен тосуп алат сизди. Урматтуу бир туугандар, байланышка чыкканда ошол угуп аткан телевизорду же радиону, үн алгын же сыналгыны үнүн басаңдатып коюп туруп сүйлөңүздөр. Анан өзүңөрдүн үнүңөрдү кандай болот экен үнүм деп мындай ракат алган бул жерде мүмкүнчүлүк берилбейт. Анткени ыңгайсыз чаралат урматтуу бир туугандар. Дагы бир тууганыбыз бар, кулак сизде. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Менде бир суроо бар эле сизге. Айтыңыз. Bu азыркы кырдаалда катуу оор күчөп атпайбы? Ушуга ишенесизби? Оор күчөп атканда ким ишенбейт? Баары оор атпайбы? Бирок оорунун кантип чыккандыгы жөнүндө маселе бөлөкчө эми. Көрүнбөй эле да азыр. А, жок, кече мага бирөө чалды Москвадан. Биз ошондо оор ооруп калып, ооруп калып, кантебез орозон деп мага чалды кече үй бүлө кыргыздар. Анан эми бизде жана ачык атпай атканда айтып атпайбы, аттарын айтпайсыңарбы деген атын айтканга болбойт. Анткени адамдар менен катташпай коет, үйүнө келбей коет, сен ооругансың деп биздин кыргыз ушундай түрмөгө түшүп калса зекте өлүп алат го бир жолу. Ошол сыяктуу кылып ооругандарды сен ооругансың деп ызычы кыла берет да. Ошон үчүн алардын атын айтпай аткан, ким экенин көрсөтпөй атканы ошол себептен. А бирок ооруну бар экен анык. Эми оорунун чыккандыгы аны кандай саясат? Рахмат, саясаты бар экендиги жөнүндө маселе, албетте ал өзүнчө башка маселе. Рахмат сизге. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Устаз, мен келинчегимди төрөп атамдын үйүнө жибергем да. Анан ар жакта атам кредит алыптыр да. Анан ошондо кандай болуп калат? Ал жакта ким? Кредит алыптыр да. Кайынатам. Кредит ал ошону тамак алып келип атыптыр же башка жака салып туруп апарып. Ошону мал алат деген эми продуктыбыз эле анча мынча алса керек деп ойлойм да. Сиз аялыңызды жетип туруп апарып берип таап туруңуз жума сайын апарып, түшүндүңүзбү? Аялыңыз жетип турган продукт апарып таап туруңуз, апарып ошону жеп атат деп түшүнөсүз ошондо сиз. Бөлөк жебейт эми жей берет, бирок ошондо өзүнүкүн жеген болот да. Ошого каатмай туз кылып, мындай белек печке кайтпаң, силердик арам болуп калды ошондой дебестен туруп эле апарып таап коесуз, анан аялыңызды укпасын ошол белек апарган киши болуп. Анан ошо менен аялыңыз таза тамак жеген болот ошондо. Ошондой аялыңыз ошондой бир эле боло берет да. Эми ошо өзүнүн акчасынан аны жеген болот да. Ун апарып бериңиз мисалы үчүн, жакшынакы ун бар экен деп жарым кап мисалы үчүн. Ошондой сахар апарып бериңиз, май апарыңыз, туз апарыңыз, бир некелерди апарыңыз, кант апарыңыз. Ошо ошондо алмашып ордуна келет да, ошондо өзүнүкүн жеген болуп эсептелет иншалла. Ошентиңиз. Дагы бир угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Жок ага, мен сизди абдан сыйлаймын. Аллах өмүрүңүзгө береке берсин, элиңизге келиң болсун, денсаулугуңуз чың болсун. Ар дайым элге сабак берип, маселе айтып, даават кылып жүрө бериңиз. Амин. Эгерде биздин патшабыз болсоңуз абдан сонун болмок. Жок ага, менде сизге сунуш бар. Айтыңыз. Сиздин сабактарыңызды колдон келсе баардыгын орус тилине которуп жайылтсак абдан жакшы болмок. Мисалга алсак, Орусиянын өзүнүн эле калкы эле 146.7 миллион адам экен. Дагы мурунку СССРнын курамында 15 мамлекет орус тилинде элин көпчүлүгү эркин сүйлөшөт. Аудиториябыз 300 миллион кишиден ашмак. Ошондо сиздин сабактарыңызды орусча озвучка кылып берген Саид Ибрагимов деген менен сүйлөштүм. Ошол да сиздер менен 6 жылдан бери кызматташабыз деди. Мага сөздөрүн которуп даярдап беришет деди. Акчаны деле бат эле чогултат элек, ажыкем озвучкага котормочунун кызматына дагы көбүрөөк сабактарыңызды орусча которгулчу. Себеби дегенде ажыкем мен дагы инстаграмда муслим озе болот деген баракчам бар болчу, анда катталуучулардын саны 200 000 жетти да. Анан ал жака дагы орусча видеолорду киргизем, башында ошондо ачкам да. Эмнеге дегенде көбүнчө белгилүү орусча баракчаларды саляфилер жана башкаларга таандык, мен кыздардан аста.
Анан менин баракчамдын катталуучуларынын дагы 80% орусия жергесинен, чечендер, ингуштар, даргиндер, орустар. Ошондо сиздин орусча которулган видеолоруңузду ошол жакка дагы байма-бай киргизип турам, бирок орус тилинде которулгандары аз болгонуна байланыштуу кайталап киргизип турам да. Ошо сизге абдан көп адамдар комментарийге жакшы кабыл тилектерин, сизди сыйларын жазышат. Кыргызчасын киргизе турган болсом толтурасы түшүнбөйт да, баягы комментарий жазышат. Анан азыр деле орус тилинде баягы интернет тармагында сиздей маселе айткан киши жок, баягы суроо жоопторуңузду да которуп, ошолордун маселесин жеткирип, мисалы үчүн мага да абдан көп сунуштар келет, ачык эле маселе сурашат, исламды жаңы кабыл алдым дешет. Ошол учурларда баягы сиздин видеолоруңузду, сабактарыңызды жөнөтүп коет элек. Бирок ошо тилекке каршы алар кыргызча түшүнбөйт да. Көбүнчөсү эми менден бир суроо ачык эле. Ошол баракчама кайсыл YouTube каналдардын видеолорун, кайсы адамдардын сүйлөгөн сөздөрүн киргизсем болот? Мисалы Мухаммад Саккаф деген бар экен, интернеттен карасам суфий дешет экен, адашып кеткен адам деп. Мухаммад Холбос деген дагы бар адам бар, Нуман Али хан деген бар. Ушул адамда Аркам ТВ деген өзүнүн каналы бар. Видеолорун аябай көп которушат да. Закир Найк деген бар, ушулардын каналын карап көрүп жооп берип коюңузчу, чубага же жооп болсо биле турган болсоңуз азыр деле жооп берип койсоңуз аябай сонун болот эле да. Себеби дегенде чубага же 200,000 адамга адашып жүргөн адамдын видеолорун киргизип алуудан дагы аябай корком да. Мойнумдагы милдетти сезип турам, бирок сүйлөгөн сөздөрүн, хадистерин текшерем. Эгерде ажыке маселеси туура болсо, бирок өзү кичине адашып кеткен адам болсо видеосун киргизгенге болобу? Жана кайсыл шейхтердин видеолорун киргизсем болот? Орусча видеолор бар же орусча айтып берген? Жообуңузга чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун сизден чубага же. Аллах ыраазы болсун бир тууганым. Абдан жанагы эме сокурун тилеген экибиз дегендей биздин тилегенди айттыңыз. Биз ошол кээ бир тууган байкелерибиз ошол өздөрү жардам беришип, Кудайым алардын өмүрүн узун кылып, рызкысына кенендик берсин, балдарын, кыздарын жакшы адамдардан кылсын. Ошолор жардам берип, ошол биринчиден текстте орусчага которушат, анан аны орусчага которгондо Саид Ибрагимовичке ага жөнөтөт, Саидке Дагестанга ал отпучка кылат, анан келип кайра өзүбүзгө монтаж кылат, ошентип толтуруп, аяка тыйын төлөп, аяка тыйын төлөп, анан ошол мүмкүнчүлүк жетишинче аракет кылып атабыз. Бизде жакшы бир проект бар эле, муну жанагыдай дудуктардын тилине которуу, ишарат менен сүйлөй турганга да которуу, анан ошол орусчага эгерде ушундай бир мүмкүнчүлүк болуп, тыйын тыпыр болсо бизге кайрылсаңыз, ошол жардам берем дегендер өздөрү келип, анан Насат медиадагы жигиттер менен байланыштырып, ошолор ушуларды ордуна коет эле. Албетте бул жакшы маселе. Анан Саккаф суфи бул жакшы адам. Булар Саккаф ал эми Нуман Алихан дагы жакшы адамдар, Закир Найк дагы жакшы. Каблас дедиңиз, бүгүн бул саляфи. Атын так этпей калдым, бирок мындай таанып атам, саляфи багытындагы шейх. Ал эми калгандары ошол ахли сунна вал жамаатка туура келет. Ошол эгерде ошол адам өзүнүн андан сырткары эме деген бар бизде, азан кейжи деген бар. Азан кейжини койсоңуз болот. Аларды билбейм, ошон үчүн айта албайм кээ бир нерселерди. Ошо азан кейжини мен так билем, ошон үчүн ошону койсоңуз болот. Анан эми биз башка бирөөнү жамандап айтпайбыз, бирок биз өзүбүз билбегендерди же болбосо биздин багытта эместерди койбогон жакшы. Анткени сөз жакшы болушу мүмкүн, мусулман да албетте 90% бир болот, бирок ошол жанагы бир карымайды, бир кумалак черетет болуп ичинен эмне болуп кетиши мүмкүн, ар жака өтүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, анан кийинки сабактарда дагы ошондой бир сайттарды мен билип калсам, балдар айтып атышат бул жактан, ошолорду тактап анан айтып бергенге аракет кылам. Мен билгенден азан кейжи абдан жакшы, азан кейжи. Бирок азыр азан кейжи деп дагы бирөө чыгарып атышат, башка бирөөлөр. Муну азан кейжи деген Казакстанда татарлардан чыкчу нерсе бар эле, ошол бул өтө жакшы сайт, аябай. Аллах ыраазы болсун. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум, рахматуллах баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракатуху. Ажыке, бир эки сурообуз бар эле. Айтыңыз. Биринчи сурообуз Рамазанда, Рамазанды айтып ырыждап келген туурабы? Жарамазанбы? Жарамазан. Эми жакшы да, эми соткадан келип атпайбы? Рамазанын ар келиптир, болуптур, кириптир дегендей эле сөз да. Илгери саат жок болгон, сотка жок болгон, анан вайфай жок болгондо, кыргыздын вайфай ошол болгондо, жарамазан айтып орозону билди. Бирок күнүгө эмес, башталганда бир айтат болду да, анан таң атканча айта берген, кечке айта берген, орозо бүтүп алса айта берген, эркек аял аралаш айта берген, анан ырдап айта берген, марак болуп айткандай болбойт. Ошо рамазанын айтып, орозонун пазилетин айтып, орозо кармагыла деп, жарамазан айтып келдим эшигиңе, кудайым уул берсин бешигиңе, адыр адыр толор
тоолордон айга минип биз келдик, будур будур тоолордон бука минип биз келдик, бука озун тарт. Айтыр ушуга окшогон бир жакшы маанилер айтылыш керек. Анан жөн эле бир жанагыдай бир жанагыдай булбулум деп же болсо жанагыдай күйгүнчөк бир некени айтып, же дагы бир сүйүүн айтып ал жарамазан болбойт. Экинчи сурооңуз? Экинчи сурооңуз аял кишилер ушу кулагында сүйүккө салганда тешик болот эмеспи? Ооба. Усул алганда ушунун шарты кандай болот? Ошо кулагында сөйкөсүн кыймылдатыш керек болот. Сөйкө салынып турат эмеспи? Ооба. Ошону кыймылдатыш керек, эгерде сөйкө салынбай бош турган болсо, сөйкө окшогон зымды салып кыймылдатыш керек болот деп айтылат. Ошого сөйкө менен жүрүш керек. Бүтүп калган болсо анда бүтүп калган өкүмү болот. Бирок тешик болгон болсо сөйкө салып, ошо кулагын жууп атканда сөйкөсүн кыймылдатып коюу керек болот. Алла ыраазы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Кудайым жакшылык берсин. Жакшылык берсин, кудайым жакшылык берсин. Дагы бир угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, устаз. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Менде мындай суроолор бар эле да. Отуруп мен башымды ылдый кылганга болбойт да мага, ошондо отуруп окусам намазым өтөбү? Өтөт. Ошо башыңыз таптакыр ылдый кыла албайсызбы? Бирок мындай эмне айта аласызбы кичинерээк? Ооба, андай болот. Ошо максимум эмне айта алганыңыз сизге сажда болуп эсептелет. Анан жарымы үркү болот сизге. Бирок туруп окуй албайсызбы? Туруп окуганга мүмкүнчүлүк болсо туруп окуш керек, урматтуу бир тууганым. Башыңызды ылдый кылбасаңыз бирок тура аласыз да. Анан ошо туруп да окуй албаган адам отуруп окуйт. Эгерде башыңызды мындай саждага апара албайсыз, бирок туруп окуй турган болсоңуз, анда туруп окуш керек дагы. Ошол саждага барганда отуруп туруп, канчен кыя алсаңыз, ошол сажда болот, ошонун жарымы сизге руку болот. Же ошо отурган турган жерден рукуга барганда ошол жанагы жарымын ченкейип бересиз дагы. Анан жанагы саждага бара турган болгондо отуруп туруп, ошо ийлес, канча ийлесеңиз ошо сизге сажда болот деп эсептелет, урматтуу бир тууганым. Анан жөн эле отурганга болбойт. Азыр телефон үзүлүп калды, бирок уктуңуз деген үмүттөмүн мен. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам, ва рахматуллах, баракату. Эмече ажыке жанагы кара зире деген дары боюнча информация бере кетесизби? Ошону ичсе болобу же болбойбу ошол жөнүндө? Болот, интернетке кирсеңиз толтура жазылган маалыматтар бар. Кара зире сейдана деп коет муну, апаларыбыз анын бетине сүйкөп койчу. Ошо жанагыдай өлүмдөн башканын баарына шыпа деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Аны кантип ичүүнүн тартиби ошол кара сейдананын майынын сыртына жазылынган. Бал кошуп ичиш керек, башка кылып ичиш керек деп, бул жакшы аябай. Көптөгөн ооруга шыпа. Ал негизи мусулмансы да. Ооба, пайгамбарыбыз осуяты бар. Ошол кара зире өлүмдөн башканын баарына дары деп келет. Муну каяктан алсак болот мындай? Азыр самопалдары да көп деп айтат да. Самопалдарын билбейм, ошо жанагы мусулман дүкөндөрдө, кадимки эле базарлар, аптекаларда деле болот. Ал эмес айылды эгип алчу илгери. Азыр базарга барсаңыз өзүнүн таза данын сатат, кара жанагыда тоголокторду. Ошону алып келип эзип алсаңыз болот, топурак кылып жанагыда майдала кылып туруп, аны ошо чаң сыяктуу кылып жесеңиз деле болот, түрү көп да. Анан майын ичкиңиз келсе ошо сурап көрөсүз, фирмалардан алдырасыз, башка кыласызбы? Атайын ошол жерде сатылат, мына мечиттин тегереги толтура дүкөн, ошонун ичинде ошо менен жамбаккандар бар биздикилер. Ошолор менен рахмат, Алла ыраазы болсун. Египеттен алып келет. Орозоңуз кабыл болсун. Бирге болсун, Кудайым кабыл кылсын, рахмат сизге, Алла ыраазы болсун. Дагы бир угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, устаз. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сизге суроом бар эле. Айтыңыз. Биз эртең менен саат 8:00 кечки саат 5:00 чейин иштейбиз. Анан пешинден убакыт түшкөнө иш көбөйүп калат да бизде. Анан ошондо өз убагында окуй албай калабыз. Ичине бир жарым саат, бир саат кечигип окусак намазыбыз кабыл боло беребизби же каза кылып окуп калабызбы? Бүгүн аср канчада таксырым? Мисалы үчүн сизге суроо берейинчи. Аср 13:10. Аср. Аср биздин саат боюнча 5:57 болуп калды. 6:00 мисалы үчүн да, 6:00. Ооба, мынакей. Ошо 6:00 чейин ошо сиздин бешинин убактысы боло берет. Дагы бир суроо. Мен суроом түшүндүңүзбү, жооп түшүндүңүзбү? 6:00 чейин окусаңыз өз убагында окулган боло берет. Иншалла. Экинчиси. Бир суроо анан дарат алганда жанагы козубузду сөмөй менен оно кылабыз го кишибизди. Ооба. Ошондо кичине кан чыгып кетет да жанагы мүлктөн бизден анан орозо бузулуп калбайбы ошондо? Бузулбайт иншалла. Негизи ооз канаса, оозго кирип кетсе бузулат дейт, бирок кирбей сыртка түкүрүп салсаңыз же кирсе дагы түкүрүк аралашса эчтеке болбойт аны.
Жанагы мисвак деген жыгач бар эмеспи таякча? Ошону менен тишти көп-көп тазалай берсеңиз жана мүлктүн сезимталдыгы жоголуп барып-барып абдан сонун болуп ооздогу жагымчылыкты кетирип жана канай турганы бан токтотуп коет иншаалла. Бир 10-15 күндө бардык ордуна келет. Ошону көп колдонуңуз. Рахмат. Рахмат. Бактылуу болуңуз. Дайым жакшылык берсин. Дагы бир тууганыбыз бар. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алло. Кулак сизде. Алло, саламатсың ба айым? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Мен пенсионермин. Анан сизде бир суроом бар эле. Сиздин ушул берген маалыматыңыздын баарын угуп, ушундай бала бакырам айтып берем. Ушу бир суроом бар, чоң суроо. Ушу жазайын баарын улам деле анан ушу намаз окуй албай бир балекеттей болуп жалкоо болуп болуп атам. Кудай-ай. Ушун кандай кылып баштайм деп. Бисмилле деп баштай бересиз. Азыр асырга туруңуз, асыр окуңуз азыр. Анан кийин экинчи суроом. Ой, бир балам ушу үйлөнбөйт да, үйлөнө албай атат. Анан ушу жиберсем өзү менен сүйлөшсөм дейм да. Мейли, келсин. Каяка келсе болот ошондо. Мени мечитимизде тапсын эми, чубак ажы бирөө эле Бишкекте. Ооба, кел таап алат. Рахмат. Бактылуу болуңуз. Ден соолук берсин, өмүрүңүз узун болсун. Амин, амин, амин. Урматтуу бир туугандар, жакшы тилек, жарым ырыстай түшүнчө, ушунча болгон сайын ушундай сүйүүнү менен угам. Кудайга шүгүр, Аллах ыраазы болсун. Тилектериңиздин баарын кабыл кылып, жанагы үйлөнбөгөн балаңыз үйлөнүп, ошонун балдарын бешик кермет колдоруңуз чарчасын. Амин болуңуз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Апабыз айтат, мынакей намаз окугандан жалкоолонуп атам деп, намаз эң негизги маселе. Намаз диндин тиреги. Кимде ким намазын тургузса динин тургузат, кимде ким намазын тургуза албаса динин тургуза албайт. Демек намаз окубай туруп мен мусулманмын деп мактанып коюу бул жетисиз болот урматтуу бир тууганым. Анан Куранды кармап коюп касам ичип койгон мен орозонун күнүндө ошону эме адам мусулман экенин далилдеп койбойт урматтуу бир туугандар. Анан жанагы пайгамбар алейхиссалам башка бир хадис бар. Биз менен бизден башкалардын ортосунда айырмачылык бул намаз, намаз таштоодо турат дейт урматтуу бир туугандар. Келгиле ошон үчүн намазга өтө маани берелик. Бул намаз жаттап бүтүп анан окуйм дегендин кереги жок. Ошол эмне билсеңиз ошону кошуп окуй бериңиз, анан утур билген сен толуктап кете бересиз да. Бул эч ким айта албайт, мен 100% эзип койдум. Муфтий да айта албайт, Абдышүкүр да айта албайт, же болбосо Саудиянын муфтий айтат, эч ким айта албайт, мен 100% эзип койдум деп. Жок, ар ким колунан келиш намаз окуп турмакты бир тууганым. Утур окуганыбызды кошунчап толуктап кете беребиз. Ошон үчүн келгиле шылтоо кылбайлык, жалкоолук кылбайлык, намаз жаттай албай атам дебейлик. Жатташтын кереги жок. Утур жаттаганды кошуп кете беребиз. Бисмиллахир рахманир рахимди билсеңиз, ушул бисмилланын өзү менен намаз окуй бериңиз. Фатиханы билсеңиз, Фатиха менен окуй бериңиз. Жыгылып туруңуз, ыхлас кылыңыз, бирок токтоп калбаңыз. Аракет кылыңыз, окуңуз, кете бериңиз. Ыхлас калас дейт. Урматтуу бир тууганым, бул маңдай сердеге тийбесе аны эч ким билбейт. Залкалардын баары кетти, 40 эми өткөндөр кетти, жигит кетти, шулардын баардыгы. Эч ким ойлобойт эле урматтуу бир тууган. Ошон үчүн эртең окуйт элем, бир сүгүн окуйт элем, мына бизнес кылган окуйт элем, балам үйлөп алып окуйт элем, ажыга барып келип окуйт элем дегениңердин баардыгы бул шайтандын баскысы. Ошон үчүн мына бүгүн тургула, азыр асыр намазынын убагы кирди, мына асыр окугула, шам окугула. Тутпаганда эртең эртең менен ниет кыл, орозо кармагыл урматтуу бир туугандар. Башында кармай албай калдым. Орозо ар бир күн өзүнчө орозо. Ошон үчүн орозого ниет кылыңыздар. Бул кыяматка барганда жанагы тааныш билиш, дос дегендин баары кетет урматтуу бир тууганым. Ал күнү яума яферул мар'у мин ахий. Адам өзүнүн досунан качып калат, ата баласынан качып калат. Ошол убакта сиз келе турган намазыңыз, орозоңуз, намазды калтырбаңыз. Намаз жашообуздо эң негизги нерсе болуш керек. Намазы жок адам, урматтуу бир туугандар, бул бактысы болуп калган адам. Ошон үчүн апабызга айтабыз, жана башкаларга айтабыз, урматтуу аталар, апалар, бир туугандар, келгиле жалкоолонбойлук. Сөз уккан жакшы, шарият уккан жакшы, бирок бул жомок эмес. Бул амал кылыш керек, намаз окуйлук. Намаз менен биздин иманыбыз бек ал эмес. Кээ бир аалымдар башка мазхабтарда намаз окубагандарды мусулман деп эсептегенден алыс болушат урматтуу бир туугандар. Ханбали мазхабта демек өтө оор маселе. Урматтуу бир тууган, кулак сизде. Алло, саламатсыздар. Кудайга шүгүр, саламатчылык. Мен бүгүн 5 маал намаз окуйм да. Ошо 5 маал намазынын акыркы 3 ирекет фитр намазы. Ошол фитр намазынын 3-үнчү ирекетинде мен ясин бир убийин кошуп кетип атам. Ошол жолу эмнеге аны кошуп кетесиз? Ошону окуйм да, берки кунт дубасынын ордуна. Кунут дубасын жаттап алгандан кийин кошсоңуз болобу өзүн? Болот го анан кийин, бирок мен ошол эле
Yasin Kur'an'dan cürüyor öyle olsan okuyun özüm. Yasin Kur'an'dan cürüyor ha, namaz içinde koşunuz. Yani baş bir mübin birinci reketke, ikinci mübin ikinci reketke, üçüncü mübin üçüncü reketke koşu veriniz. Bırak ayetel kursu özü var. Yani ayet dua okunu özü var. Dokuluş, öz orada dokuluş gerek de. Yakışı olur. Vacip. Ayetel kursunu okuyun. Anı sırt da okuyun. Sırt. Ay, dua okunu tuttuk. Şöyle özünü okunuz. Aa, Yasin sürüyorsun namazın içinde sürüyor katarı koşunuz. Fatiha'dan giyin kiye. O şentiniz, o şent kara çıkanda Yasin sürüyorsun. Şimdi okusan bulu, Yasin Kur'an'ın cürüğü. Yasin ertemen erte bağımdattan geç kokuyturgan bulsanız, hiç imandan öksü ol boyuz. Kim degen kuptan namazdan giyin, tarayma tatlime, canağında mülk sürüyorsun, tabarak sürüyorsun okusa, bunun adamın kavarı nurluğu ola durmadı bir tuğan. Yasin okulganda bir tuğalama nur çaçırap durad. Kuday talam kavu çaçırakan nurdu, bari uza cetkirgen kuday nasip olsun. Daha bir uğarmanı uspar, uğarman kulak sizde. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İki soru sumarı olacak, şunu sıkıp geteyim gelin. İyi. Bu travi namazını oku atkanızda. İyi. Ananın oku atkanda Kur'an'ı açıp durup karab okup versek bunu o namaz durganda. Hoş onun cakşam istedip biliyoruz. Ondan 12-13 var bir ötelim, hoşunu cadıga cadıgamda, hoşunu kayradan okup verseyim desem mülkülür. Şu karab okup versene de gene hoşunu sözünü sorun. Yok, yok, antpeyiniz. Kayra baştan okup veriveriniz, bol öğret. Anan dağı, o kaza namazlarını okuganda, zem soruyorsun okuyusuz dediniz ko? Eğer bilmeye kalsa, misal için göp vakit okuva kalan, hoşunu okuganda barına koşar. Eğer de anık bilseniz, anda özünü de gülü okup veririz. Kaysa sürünü koşsak bulu hoşunda? Ayırmaz çok. Anan, o namaz okuganda da oyun başkaca ketip kalıp atat da, hoşunu. Hoşun, boydoksuz bu. Üylensiniz gelip kala toyunuz inşallah. Baydak şürüveniz. Namazdan giyin sol jaka burulup Euzu billahi mineşşeytanirracim tükürüp koysanız jakşı. İlgeri bire suraptır da akıllıdan kişiden ki men üylenöyüm üylenböyüm de aittir. Üylensin de ökünöz, üylenmesin de ökünöz de şunun için üylenöver deptir. Üylenbe ökünün gır, üylen ökünün jakşı dak deptir. Rahmat. Rahmat, baktılı oğlunuz. Kudayım jakşılık versin. Hazır WhatsApp soruları korun berip andan giyin kayradan tüzeyfirge geleviz. Bizim ölüş yerimizin çetinde eski bala mürze var. Tekerete korup ösümdü gösterse bol oğu. Morun Alcer'de meçit çok kız ait namaz okulçu ilgari bu cerde meçit bol tırgan sözleri aitılıp kalışat deyit. Bol öğret al. Eğer de şol eski bala mürze olsan tekizde üstünde de lekse cerayı veret. Eğer de bu 50 yıldan narı, 20 yıldan narı, 30 yıldan narı getip kalan bolsa anda tekizde etpirip kaydım ki deyile bunda yeğisi çıkıp gele uruş basele o şol bunda iştese cerayı veret. Ben özüm Rusya'da işteyim. Кыргызстанда атенем, агам азык-түлүк дүкөнү иштетишет. Мен үй бүлөмүн атынан битир садаканы Кыргызстанга салып, ошол магазинден 200 навайынан таратып койсок болобу? Азыркы оор учурда карантин маалында кичине болсо да элге жардам кыл, жакшылай болушу керекпи? Акчасы бар адам акчасын бериш керек, урматтуу бир тууганым. Анан нан эмес, буудай, анткенан катып калат, башка оорлор. Буудай наны бардыр бүгүн, ошого ага же ун бергиле, же буудай арпа бергиле, жей турган, же акчасын бергиле, э? А бышкандан берген дан бүгүн наны бар, балким 10 күндүк наны бар дагы, наныңыз катып калып, кийин жегенге жарабай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ун таратсаң бул жакшыраак болот. Ич катып клизма кылдырган доз ачыла, ооз ачылат клизмадан. Гезиттеги таанышуу буруштарынан көрүп тааныш үйлө курса болот. Бирок жана гезитке кыздар сүрөтүн чыгарган болбойт. Ошондой эле ошол жана таанышканда жанында бирөө болуш керек. Жана ошол кыздын тарабында эркектер эркек адам менен сөз түрдө сүйлөшүп, анын ошолордагы өздөрүн жана телефондор аркылуу бузук телефон деп коебуз, ошол сыяктуу сураштырып анан турмушка чыгыш керек. Ал жерген бирөө жамандабайт да өзүн бардыгы. Мен периштемди жазат бардыгы. Ошон үчүн аны дагы кошуна татташ керек урматтуу бир туугандар. Кусулсуз жүрүүнүн кесепети боюнча айтып бериңизчи дейт. Кусулу жок адам намаз окуй албайт, кусулу жок адам Куран кармай албайт. Намаз окуй албаган, Куран кармай албаган жашоонун кандай кереги бар бизге урматтуу бир тууганым? Мен комузчумун, балдарга комуз жеткенди үйрөтүп үй бүлө багам, кылганым туура элеби? Намаз окуп атасызбы? Намаз окуңуз деп айтат элем. Намаз окуй берсеңиз бардыгы өзүнүн ордуна келет урматтуу бир тууганым. Куранды кыргызча же орусча окуганыбызда хатым эсебин алынабы же хатым арабча гана болобу? Ооба, кыргызча окусаңыз, орусча окусаңыз деле сооп болот сөзсүз түрдө, бирок араб тилинде окуган таптакыр бөлөкчө. Мисалы үчүн элестетип көрүңүз, манас дем англисче айтып аткан же орусча айтып аткан болсо, манас манас болуптур, манас атка конуптур, бала уулун аты семети, башында түлкү тебетей деп аткан. Ошондо орусча айтып атса окшошпойт да манас, ошол сыяктуу эле Куран арабча айтылганда ошо Курандагы өзү болот. Болбосо котормосун окусаңыз да сооп болот, хатымга сооп кетет. Бирок өзүндөгүдөй сооп жок урматтуу бир тууганым. Кээ бир теңирчилик
күйгүзөт. Чубага түшүнтүп айт, арабчага, кыргызчага сооп болбойт деп. Сооп болбойт эмес, болот, бирок Курандын да ал өзүндө болбойт. Манасты орусча айтып аракат алып көрчү. Эми Саякбайдын мине Иван Грозный манас айтып беребесең, Саякбайдай болуп. Аны кыргыз айтыш керек, Саякбай айтыш керек, Сагынбай айтыш керек, урматтуу бир тууганым. Анан ага мисал үчүн кимди айтсак болот? Мисалы, Джек Лондон манас айтып аткан болсо англисче. Эми ал окшошпойт да мындай. Саякбайдын буруту көрүнбөсө бизге ал окшошпой калат такыр. Лейсан жааны боюнча маалымат берип кетесизби? Бул деген апрелдеги жаан, бул дайф хадис, бул шииттерде көп айтылат, биз маани бербейбиз. Апрелде жааган жамгырдын берекеси бар экен, палан түкүн деген узун сөздөр айтып жүрүшөт, маани бербеш керек. Адамдарга таң каласын. Канчалык сахих хадис, пайгамбар өзү айткан, Абу Ханифа айткан деп маселе токтобой амал кылбайт. Анан ушу каяктагы бир жалган хадистерин бар чогултуп алып, Орозонун 5-инде күн көрөйт экен, анан апрелдин жааны мындай болот экен, анан тиги тигиндей болот экен, таң каласың. Адамдар ушундай, ошон үчүн дайыма туура амал айтып турган аракет кылыш керек. Адам окуш керек, китеп окуш керек, башка окуш керек, маалымат билиш керек, урматтуу бир туугандар. Интернеттен келгендин бардыгына кирип кете бербеш керек. Интеллектуалдык деңгээл көтөрүлгөндө адам өзүн ар кандай азгырыктардан, жамандардан эмне тосуп калган мүмкүнчүлүк болот. Кусулсуз орозо өтөбү дейт. Орозо өтөт өткөнү менен намаз окулунбайт да, ошон үчүн бул деген орозо кармай берсең боло берет, намаз окубай жүрө берсең болот деген өтө бир одоно сөз, одоно сөздү сүйлөгүбүз келбейт. Кумарланып кетип 1-2 тамчы суюктук акса орозо бузулабы дейт. Орозо бузулат. Эгерде жыныстык мамиле болбой туруп жөн эле кумарланып 1-2 тамчы агып кетсе орозо бузулат, кийин бир күнгө бир күн каза тутуп берет. Ооз жабуу убагынан саналуу мүнөт кечигип жапканда билип да билбеди орозо эсептелине береби дейт. Билип жапса орозо жок деген сөз. Бузду орозосун. А билбей жапса деле орозо жок. Билбей калса ошо бойдон билбей калды да, бирок мисалы үчүн эртең менен саат 4-то ооз бекитиш керек болсо, 4:20 бекитсе, демек ошол күнкү орозо жок болду деген сөз, кийин бир күн кармап бериш керек. Бирок ошол күндү орозо кармагандай өткөрүш керек. Тиш каназа орозо бузулбайт, болгону гана тиш көп канап наракка кирип кетсе тамак, ошондо орозо бузулат. Эгерде антпесе же түкүрүк менен азыраак кирсе, анда бузулбайт. Мурдагы жолдошум алимент төлөбөйт, жалпы суммасы 400,000 болуп кетиптир. Сот аркылуу төлөтүү адилетсиздик болбой, балдарым окутушум кийинтүүм керек. Жок, эч кандай проблема жок, ал балдарын кароосу керек болот, сот аркылуу алтысаңыз жакшы болот, ата баласын караш керек болот. Эң жаман тойлор булар. Бир дагы кедейсиз өткөн тойлор деген чын бир хадис бар, бар. Тойдун эң жаманы байлар чыкырылып, кедейлер чыкырылбай калган той жаман деген сөз. Жаш балага көз тийбесин деп көз үйкөсө болобу? Негизи баланы назардан кантип сактайбыз? Ошол балдарды ошондой илгери жанагыдай тумар тагып койчу. Эми тумар сактайт деген этикат болбойт, бирок көз тийген ошол тумарга, көз мончокко тийсин. Кооз болуп биринчи эле көзүнө көрүнөт да, баланын жүзүнө түшпөстөн ошол тумарга эмне тагып алганда ошого тийип, көз ошого тийсин. Анан кайра уктолуп, толуп, кайра келгиче тиги баландан кетип калат деген маани, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн көз үйкөп, ой бала кир бала экен, жуунтпайт экен, баласынын мурду бог экен, дагы эч ким көз тийбейт деген маани. Көз тийе тургандарга баланы көрсөтпөш керек, анткени ал айну хаккун деген сөз бар пайгамбар. Көз тийип акыйкат деген көз адамды мазарга, төөнү казанга түшүрөт деген кеп бекерин айтылынган эмес. Ошон үчүн балага эртең менен кечки дуа кылып туруш керек. Мисалы үчүн эркек балага уазуга бикалиматиллахи тааммати мин кулли шайтанин ва хамма ва мин кулли айнин лаамма деп башын кармай 3 жолу эртең менен, анын кечинде 3 жолу кылып турса эч качан көз тийбейт иншалла. Кыз балага уазуки бикалиматиллахи тааммати мин кулли шайтанин ва хамма ва мин кулли айнин лаамма деп. Менин балам 2 жашта кулагы укпайт. Иракта Мала Али Курди деген шейх бар экен. Көптөгөн оорукчан адамдарды Курандын жардамы менен айыктырган видеолорун көрдүм. Сиз ал адам жөнүндө билесизби? Мен билбейм, интернеттен көрөм, бирок көргөн нерсенин көбүн эле ишегим келе бербейт, анткени бардыгы эле ушинтет. Анан ошон үчүн эми тактап көрүш керек. Эгер чындап жакшы болгон болсо эмнеге ишенбешибиз керек? Бизде Кыргызстанда ошол адам сыяктуу бирөө болсо сунуш даяр аласызбы? Кулак укпаганды уктуруп бериптир дегенди биле албайм, бирок эми жыргалкарын осуят кылабыз, кудайга жаккан пенде. Ошол кишиге дем салдырсаңыз, же Ислам университетинде Шамсуддин каары экебиз бар, ошол кишиге барсаңыз, ошол киши Ибрайым каарыбыз бар, ушуларга барсаңыздар, ушулар иншаалла дем салып берет. Кудай таалам өзү кадыр. Эгер бир адам оңолуп намаз окуп Аллахтын жолуна түшүп башкаларга даават айтса болобу? Эгер айтса, сен өзүң мурда кандай элең дегендерге эмне деш керек? Мен мурда ошондой болчу, мындай болуп калдым, сен дагы мындай бол эми деп айтыш керек. Ага эмне? Мен ошондой элем, бирок мындай болуп калдым, сен дагы мындай бол деп айтыш керек. Көрдүңбү, кудай кудуреттүү экен. Кудайдын динине түшсөң ушундай болуп калат экенсиң. Ошон үчүн кел, урматтуу бир тууганым, мен оңолдум, сен да оңол деш керек, урматтуу бир тууганым. Эми убактыбыз этегине жетти. Биз дуа менен бүтүргөнгө аракет кылабыз. Мына ошол өзүбүздүн китептен, урматтуу бир туугандар.
Hazreti Şeyh Bahauddin Nakşibendi'nin dualarından Kulubu Darya kitabına Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahumma inna zalamna anfusana faghfir lana awzarana al-kaba'ira wal-lamama fa innahu la yaghfiruhuma illa anta. واهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله بيديك نستغفرك ونتوب إليك آمنا اللهم بما أرسلت من رسول وآمنا اللهم بما أنزلت من كتاب فصدقنا اللهم املأ أوجهنا منا منك خياء وقلوبنا منك خبورا اللهم اجعلنا لهوما وظلفا ولا تجعلنا ضنينا وعميما ونميما ونفاجا وداخسا اللهم إنا نعوذ بك من الهبرمة والجوى ومن الأطوب والخطربة والخيلولة والفيهج والرتع والعطل والرماء والفتنة الدهماء والمعيشة الدنكاء اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا اللهم اجعل أوله رحمة وأوسطه سعادة وآخره تكرمة اللهم ارزقنا من العيش أرغده ومن العمر أسعده ومن الرزق أوسعه اللهم اعف عنا بعفوك واحلم علينا بفضلك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك لا نخشي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك ولا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا إله غيرك سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا معبود سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا مشكور صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه وعملا متقبلا ودعاء مستجاب يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأخياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع رافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.